DVD disk Nokia эмнекенин билбеген кичинекей досторум. Слайм көрсө алдагыңды ара алчы деп жүрөк айланган алардын ата-энелери. Аймо телефонду кантип ачат деген чоң апаларыбыз. Кыскасы бардык телегөрүүчүлөр. Ассалому алейкум. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун демилгеси менен улуттук телерадио корпорациясында Баластан каналы уюштуруп жаткан Сен мыктысың долбоору. Бул Самат Эркинбеков, мен баштадым. Биздин кийинки катышуучубуз көнүмүш адаттан тыш сонун бир оюн таап алган. Достор, силер 5 саат телефон ойноп отургучакты, Малика 5 метрлик өрмөктү бат эле согуп коёт. Örmök desem çünbe kaldınızlar akşoyt. Anda Kırgızstan'dağı gelecekteki en mıhtı dizayner, kichineke çever kız Malika'nı ortogo kol çağlar menen çakırabız. Саламатсың Малика, hoş geldin. Саламатсың. Биздин студияга кош келдиң, менин жаныма кош келдиң. Амансыңбы, баары жакшыбы? Кайдан келтасың? Кантан. Кантан. Кантан эмне менен келдик? Машина менен. Машина менен. Канча жаштасың? 7. 7 жашта. А канча жаштан баштап кол өнөрчүлүккө кызыгып, ушул өрмөк согуп жүрөсүң? 5. Бул өрмөктү керек болсо, чоң-чоң эле кыздар кыла албайт. Ким үйрөттү сага бул өнөрдү? Чоң энем. Чоң энем. Чоң энең студияга келдиби? Ооба. Аты ким? Шарапат. Шарапат апа, саламатсызбы, кош келдиңиз. Өрмөктү неберелериңизден Маликага эле үйрөттүңүзбү же башка дагы балдарыңыз, неберелериңиз билеби? Эми өрмөктү бул Малика өз абдан кызыкты, кызыккан үчүн эми кызыккан балага үйрөтөсүң да. Биз эми бала кезибизде бул биздин али көчөдө үйрөнгөн оюнубуз да эле нерсе болгон да. Ошо апаларыбыз соккон деле кызыгып, үйрөнүп, жасап. Анан ушу кызым үйрөнүп Жумагыл Сариева эжедей дизайнер болом, ошо өрмөктөн чапан жасайм деп эле эметкенден анан үйрөттүм. Жакшы, азыр үйрөнүп калды, аябай жакшы эми. Чоң өрмөккө күчү жетпейт эми, майда чүйдөнү согот азыр. Маликанын оюну өрмөк өрүшкөн да негизинен. Ооба, телефон деле анча карабайт да анан. Телевизорду көрөт, эми нормальный сабактарын окуйт, 2-чи класс быйыл. Ошол эми майдан бери ушу силер жарыялагалы бери ушунун артында жүрөбүз. Рахмат, Маликанын энесине кол чаап коюңуздар. Рахмат апа сизге. Малика, өрмөк эле өрмөк деп атабыз. Жанатан бери биз сөз кылып аткан өрмөк ушул, э? Ооба. Бул ошондой эмне? Кыркышак. 200. Бул эмне? 200. 200? Ооба. Бул оюн аты, э? Ооба. 200 мына эки жагына түшөт. Аа, буну тескеринен дагы которуп койсо болот экен. Ичине бир уюлдук телефон жана 3000 сом батат экен, э? Муну өзүң жасагансың. Мунун бардыгын өзүң өрдүң, э? Жарайт. Ооба. Мындай алып турабы? Бул жон какма. Жон какма? Жөн. Жүн какма? Жөн какма. Жөн какма. Бул дагы бир оюндун аты. Мунун аты? Инелик көчөт, кой көз, катар үч көз, жарты кылыч по, кой көз. Кой көз. Бул терс кайык. Терс кайык, кыршактын мутагы. Буну эмне кылып колдонсок болот? Кайка колдонобуз муну? Компьютердин мышкасынын астына койсок болот экен, э? Беттердеп кеткенде желписек болот экен. Дагы кайка колдонсок болот. Дагы үстүнө бир нерселер койсок болот. Үстүнө чайник койсо болот, ушундайбы? Ооба. Жарайт. Булчу? Бул кырк ушак, баарыга окшоп. Кырк ушак? Кыршак. Тыршак? Кырк ушак. Кыршак? 40 шаг. Бу? Баргакча. Баргакча.
Çında öyle unutulup arat duruyor bu nesiler. Bu? Göpçükümüz. Bu cazdık çakene. Cazdık. Oşunu çoğun apan ekmor çoğu cazadınlar. Aa. A bu emneden cazalat oşunda? Cündün. Cündün. Nday cipterdi. Başka cactan satı olasın bu ce. Özün örüyorsun harbi. Özüz kız. Cipti de satı olbaysın har. Kezdemelerin neş nersesini satı olbaysın har. Boyak durdu kanda olasın har. Boyak durdu biz natural neşelerden kalsın. Misal neden cazaysın har? Не кыл? Пиаздын калынан дагы. Койтур. Пиаздын калынан бояк кылып боесо болобу жиптерди? Дагы? Дагы ошолордон боеп, анан кийин жиптер жасалабыз. Демек, жиптерди сатып албайт экенсиңер, боекту сатып албайт экенсиңер, бардыгы жүндөн жазалат экен да, э? Ооба. А жүндү сатып аласыңарбы? Жүндү кайдан алабыз? Жүндү бизге тайтам алып келип берет. Ушул жумуштун, ушунун бардыгын жазганда жумуштун кайсынысы сага жакпаган? Ачык. Эми мага келген достор ачык сүйлөйт, тартынбайт, бардыгын айтып беришет. Кайсынысы сага жакпайт? Кайсыл жумуш? Жүн жууганбы же жүндү тытканбы же өргөнбү же жип боегонбу? Кайсыл жакпайт? Бардыгы эле жагат. Кайсынсынан көбүрөөк чарчап кетесиң? Жип түргөндөн. Жип өргөндөнбү? Жип түргөндөн. А, түргөндөн. Кантип түрөсүң аны? Аны тоглок кылып түрөбүз. Кээде жумуш кылып атканда эне мен эс алайын, өзүңүз эле кыла бериңизчи. Бир аз эс алайынчы деп ташап кеткен күндөр болобу? Ооба. Болот, э? Эмне кыласың ошол учурларда? Ошол учурларда бирге ойноп турам эшикте. Бир аз жиптерден, боектордон тышкары кичине нар бар, эс алып келинчи деп ойноп турасың. А. Достор менен. Ойноп турам. Назаматсың. Быйыл биринчи класска барасыңбы же биринчи классты бүттүңбү? Биринчи классты бүтүп, экинчи класска көчтүм. Ой, Азамат. Урматтуу көрүүчүм, эми болсо экранга көңүл буралы, Малика тууралуу сюжетти көрөбүз. Кеч бул мен терем. Ку-ку, кандайсыңар достор? Менин атым Малика. Карагылаш кандай кус? Буну мен өзүм жасаганмын. Буну ким үйрөттү десеңер, чоң апам үйрөттү буну мени жасаганды. Жүрүгүлө, мындайдын бизде үйүштө толтура. Жүрүгүлө көрсөтөм кана. Малика экөөбүз анда жанатан бери сүйлөшүп аткан өрмөктү өрүп баштадык. Өрмөктү уже согуп баштадың да, ушул согот деген ушул да, э? Ооба. А бул могу тактайдын аталышы эмне? Балтабы, бычак. Кылыч. Я. Кылыч. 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 Мен мун терзим наки, мун тергич. Бул жыгачтын аты эмне? Тергич. Илгич? Тергич. Тергич, э? Ушинтип кызылдардын өзүнчө терип алат экенсиң да, э? Ооба. Бул кызылдар менен ой салып атасыңбы азыр? Мол тергендериме теретам. 5 саатта ушуну өрүп бүтөт экенбиз да демек, э? Же 5 саатка жеткизбей эле өрсө болобу? Пока мы не любим.
Bir jipten eğer adaşıp gitsem ne olur? Buzulat. Kayra örüş gerek bulup koyalım. Ola. Buğa ayvay meye gerek eken, men meyim jetçü döymez. Buğa matematika gerek. Ha, matematika gerek e? Kırgız'dan özgöçü önörü örmök örmöy. Malika köz Kırgızstan'dagı en kichinekey dizayner Malika menen örmök örüp atabız, örmök soğup atabız. Bu oylardan ejeñekiñer dagı emnen tikensiñer? Sayma. Sayma. Özüñ özüñ kiyim tigip alasıñbı? Kiyim jasap alsa bolabı? Bolot. Üydö ushundaydan kança bar? Eneñdiki bireu, seniki bireu? Meniki kichinekey, enemdiki çoñ. Bu bir örmök kança som bolot? Enem basını geç koyup da verdi. Ya. Enem bağlar da ölüp tavat. Aaa, enem bağlar da oyunu ölüp tavat. Ola. Özün oyuna gelgen bağını ayıp sal öyle. Tura, özün oyuna gelgen bağını ayıp çıkır. Antikini özü yazı odat da, tura o. Jakşı kurgun bağlarını ayıp da. Aaa, özüne jakkan bağlar da ayıp da. Hı hı. A, bol jol men, kaysı bağlar jağat enene? Enem özü bilip da. Gök. Göktörü jağabı ja kızıldarı jağabı? Göktörü kızıldarı. Malika, senin önerinde bağlay turgan dağı bir özgöçö konoğubuzdu studiyaga çakırganbız. Çapan Sarı studiyasının negizdöçüsü Kırgız'dan ulutuk kiyimin, çapanın düğünögö dağazalap jürgön belgülüü dizayner Jumagül Sariyevan ortogo çakırabız. Kol çabalar bolsun konoktor. Salмат бе? Hoş geldiniz. Амансыз бе? Жакшысыз бе? Жакшы. Эми сиздин убактыңызды тар экенин билебиз, бирок ошентсе дагы биздин студияга убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн биз абдан ыраазычылык айтабыз жана кыргыздын улуттук кийимин, чапанын дүйнөгө даңазалап жүргөнүңүз үчүн биз ушунчалык ыраазычылык билгизип сизге кол чабабыз. Рахмат. Malika'nın önörün kanday bağladınız? Kanday gelip gengeçlerde aytatılığınız? Malika'nın önörünü ayıbay sıyımıktan atam. Ötkeni bu azır mına bizdin jumuşta uşunday tarapta iştelip atat da. Bu unutulup kalgan çapandı dağazılap azır çetölkö suktanga dağılıp dünya özünü. Eme kırgızın çapanı joktu peçkim aytalbayt azır sıyımıktangan çapanın her bar. Çapanın özünün jaşoosunda ilgilikleri ayıbay jakşı olu atat. Oşunu kichine deyin bayağı bir gükümden çoğultu atıp uşuğa жеткиздик да. Анан Маликанын азыр жасап аткан иштери аябай сонун экен. Биздин эле аракетибиз ушул кичинекей ушул Маликадай болгон кыздарга биздин чапан жетсе деп ойлоп эңсегенбиз да. Азыр Малика көп нерсени чоң энелеринен үйрөнүп, ошону жазап, ошону жакшы көрүү менен кабыл алып атканы бул аябай жакшы. Ошон үчүн Малика сен мыктынын мыктысысың бүгүн. Дин, биздин чапан студияда жакшы чоң дизайнер болосуң деп үмүттөнүп атам да. Биз болсо Маликага жана Жумагүл эжекеге ийгилик каалайлы. Эми буйруса экөлөп кыргыздын чапанын, кыргыздын улуттук кийимин дүйнө жүзүнө Dolce & Gabbana, Adidas, Nike сымал белгилүү бренд кылып кыргыздын дагы кийими дүйнөгө сөзсүз түрдө чыгат. Биз чын жүрөктөн ишенебиз. Биздин студиябыздын салты боюнча студиябыздын атайын даярдап койгон белектери бар. Караш, сен мыктысың деп турат. Көрдүңбү, сен мыктансаң болот. Жана энциклопедия ушундай китебин тапшырабыз. Муну жөн баштыгына салып койсоңуз болот. Муну окусаң андан да кылдуу болот. Ал эми бул болсо ушундай сонун планшет. Сен мыктысың долбоорунун эң башкы кубогу. Студиядан да кичинеке белегибиз бар. Аа, жарайт, жарайт. Мындай анар деген анар эми көпчүлүк калк жакшы түшүнөт. Анар деген бул түшүмчүлүктүн, берилгендиктин, көп жашоонун, көп ийгиликтердин үлгүсү да. Ошон үчүн көз тийбесин деп дагы. Чоң рахмат, урматтуу досторум, биздин студияда
Кыргыздын улуттук кийимин дүйнөгө таанытып жүргөн Жумагүл Сариева жана кичинекей кол өнөрчү кызыбыз Малика болду. Рахмат сиздерге!